Риябы? О, Кудай сактасын ошондончу. Кылганың биртке иш. Ошон үчүн сен бирдекени эстеп койчу, балам. Соопту тапкан өзүнчө бир машакат, соопту сактаган өзүнчө бир машакат. Сен табыш таптым, эми кантип сактайм деген ойду биягыңа түйүп кой, ошондо риядан алыс болосуң. Адамдар болгон. Бир колун бергенде экинчи колум чындап көрбөсүн дегендер. Бирөөгө жакшылык кылганда, садака бергенде көзү көр адамдарга беришкен. Айта албайт да, көрбөйт да, ким экенин билбейт да. Же караңгыда барып, эшигин алдына коюп, тыкылдатып качып кетишкен. Өткөндө бирөө айтып атат дейт бир жыйында. Баягы пандемия күндөрү кайрымдуулук кылып телевизордон чыгып атпадыбы, эми биз кичине жардам берип койдук, маска алып бердик, бул жака ИВЛ аппарат алып бердик, булар өлүп аткан экен, биз барып туруп алып келип койдук. Мекенге кызмат деп көрсөтүп атпадыбы? Ошол мезгилде бирөө келип дейт, коюп чуркаган бойдон кетти дейт да, мындай коюп коюп эле жардамынчы. Анан чындап кызыгып дейт, иликтеп, атайын видеолорду топтоп жай кылып көрсөтсөк, чубак экен баласы экен дейт. Сен бирдекени бил. Ашып барса мен аны кылдым деп мактансаң, мактанганың менен эле ошол нерсени жок кылып аласың. Айтат да, адам бир жакшылык кылганда жаратканга жакын да дейт, мактаныч менен кайра андан бетер алыстап кетет экен. Бирок сен бирдекени бил, бир жакшы иш кыла турган болсоң, жаратканга жагып калса, жараткан периштелерге айтат дейт. Мына киши мага жагып калды, адам, анан алар келип адамдардын жүрөктөрүнө салып чыгат дейт. Жакшы киши, жакшы киши депчи. Ошон үчүн билинбей кыла бер. Баягы мен айттым го, көзүңө көрүнгөн бир нерсени же деген. Эсиңерде калдыбы? Ошонун уланысы дагы бар. Жолдон жолугат дейт бир тепчи деп коет, илаган деп коет, табак деп коет, тазик деп коет. Ошону көмүп кой деп айтат да. Көмсө кайра эле чыгып калат, антип көмөт, таш менен көмөт, корумдан көмөт, болуп эле чыгып калат да. Анан эле жок узап кетет. Кийин сыр эмнеде дегенде, адамдын жакшы амалы канчалык бекитсе деле чыгарып коет экен жараткан. Ошон үчүн жашыруун кыла бер, ал жак Алла Таалада. Алла Тааланын пиары сенин пиарыңа карагандачы миллион, триллион чексиз жакшы. Ошого ишенип кой, ошондо эч качан рия кылбайсың.